Жайыттарды кезектештирип алмаштыруудан да мал жандыкты эмдөө маселеси орчондо турат. Мурдагыдай совхоздор жок. Мал жандык ар бир үй бүлөнүкү өзүнчө. Андыктан мал жаны бар элеттиктерге түшүндүрүү иштерин такай жүргүзүп туру керек. Мал арасындагы кенен жайылып кеткен ооруларды алдын алуу иштери да бат-баттан жүргүзүлүп туруусу зарыл. Анткени мал жандыктан, үй жаныбарларынан, биз ичип жаткан айран сүт жана эт азыктарынан адамга түрдүү оорулар жугушу мүмкүн. Эхинококкоз боордо, өпкөдө жана башка органда метелик кылуучу эхинококк личинка пайда кылган оору. Эхинококкоз оорусу жаныбарлардан гана жугат. Ооруганда баардык органдар жана системалар жабыркайт. Эхинококкоз оорусу көп убакытка чейин аныкталбайт жана колкусунан билиниши мүмкүн. Көп учурда бул оору ит жана мышыктан жугушу ыктымал. Саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиргенде 2001 жылы өлкө аймагы боюнча эхинококк жана альвеококк ооруларынын 477 учуру катталган болсо, 2016 жылы алар 1000ден ашып кеткен. Өкүнүчтүүсү, бул сандардын ичинен 14 жашка чейинкилер арасында 262 учур катталып жатат. Ошон үчүн дарыгерлер ден соолугу соо адамды да медициналык текшерүүдөн өткөрүүгө чакырышат. Анткени бул оорулар адамдын дене боюна жайгашса 10 жылдап да билинбей жүрө берет. Дарыланбай жүрө берсе акыры өлүмгө алып келиши мүмкүн. Малдардын ден соолугун коргоо тобу деп түзүлгөн топ бар. Ал топ ушул жергиликтүү жана жеке ветврач менен мал ээлеринин ортосундагы байланышты түзгөн топ да. Же болбосо мынакей ошол жергиликтүү жанагы жеке ветврач ошол аймактагы малдын ден соолугуна жооп берген биздин ошол ветеринардык инспекциянын адиси ошол менен ошол жайыт комитет жана топ чогуу иш алып барышат. Бул деген эмне? Мисалы үчүн кайсыл убакта кандай оорулар каршы эмдөөлөр жүрүш керек. Ошол негизинде жана топ элди ошол эмдөөгө уюштуруу маселеси. Ошол эле убакта бизде дагы бир чоң көйгөй айыл жеринде ошол жеке ветврач эмдегенден кийин анын кызмат акысы бар да. Ооба. Кызмат акысын топтоп берүүдө дагы ошол топтун милдеттеринин бири. Жайыттарга чыккан малдардын ден соолугу чың болсо биздин жайыттарыбыз дагы таза болот. Жана мен айтып аткан элек, урпактарга биз таза, жакшы жайыттарды өткөрүп бергенге бизде мүмкүнчүлүк бар да. Ошол жайыттар жөнүндө мыйзам кабыл алган 2010 жылдан баштап, анан 2010 ошондон баштап жер жерлерде жайыт пайдаланчулар бирикмелер түзүлүп ошо иш башталды да. Анан ошо жайыт жана жайыт комитетинин дагы бир негизги милдеттерди атпайбы, жана жайыт планын түзүү, аны ошо жергиликтүү кеңеште бекитүү, анан кийин ошо жайыттарга чыгуу үчүн жайыт билети ошо жайыт комитетинин аркылуу берилет да. Ошол жайыт билетин берип атканда бизде бир нече талаптар бар. Бул талаптардын бири болуп ошол мынакей ветеринардык көзөмөлдөн өткөндүгү жөнүндө аныктама, справка. Аны ким берет? Ошо жана жергиликтүү жеке ветврач. Биз бири бирине байланып атабыз да. Значит, ал эмдөөдөн өтпөсө жайытка чыгууга жайыт мүмкүнчүлүк ала албайт. Түшүнүктүү. Эми дагы бир маселе, ушул баардык тартип кармала турат деген маселе дагы турат да. Бул боюнча мына бизде жер жерлерде азыр мен айткандай азыр ушул өкмөтүбүз аркылуу 3 чоң долбоор иштеп атат ушул жайыттарды абалы жакшыртуу боюнча. Себеби бизде ошол союз тарканынан 90 жылдан бери 2009-10 жылдарга чейин бир 20 жылдын ичинде жайыттарыбыз кароосуз карап калды да. Мындай караганда 3 деңгээлде башкарылып айыл четиндеги жайыттарыбыз айыл өкмөттү башкарып, ортоңку жайыттарыбызды район, анан алыскы жайыттарыбызды областтык башкаруу болуп, мындай бир жана кыргызда ар бир айтылган сөздүн чоң мааниси бар да. Кочумон көп болсо кой арам болот деген. Мынакей башкаруучу көп, бейбаш үйдө 5 кашык. Ошол эле убакта жайыттарыбыздын 3/2 бир 40% жакыны деградацияга учурап калды. Негизинен ал айыл четиндеги жайыттар, себеби алыскы жайыттарга мал барбай калды, себеби аяка барчу жолдор бузулду, көпүрө бузулду, алыскы жайыттарга барбай калдык. Жанагы мен айткандай эле малдын биз жайытыбыздын жакшы болушу, таза болушу, ар түрлүү жугуштуу оорулардан болушу ошол
малдын денсаулугуна байланыштуу да. Ошон үчүн малды эмдөөдөн өтпөгөн мал жайытка чыкпаш керек деген принциптин негизинде жасалган да. Жана айтып коет, бул медицина адамдарды дарыласа, ал эми ветеринария бул баардык адамзатты дарылайт деген принцип ошол да. Биздин малыбыз денсаулук чын болсо, таза экология жактан таза жакшы продукция алсак, биздин элибиздин денсаулугу чын болот. Жайыттарды жанагы жайыт комитеттери, аткаруучу орган катары жанагы ветеринардык дарыгерлер боюнча дагы мындай эрежелерин айтып бердиңиз. Сиздер жактан кандай көзөмөл болуп атат да? Кыска айтып берсеңиз. Эми биринчи көзөмөл мынакей ошол жана жайыт билеттерин алуу боюнча эң негизги көзөмөлдөрүбүздүн бири бул ушу баарыбызды чакырып атабыз. Мынакей ушул тартипти кармаңыздар. Эмделбеген мал жайытка чыкпасын. Бул биринчи. Экинчиден ошол биздин ошол инспектор ветеринардык инспекторлордун ошол эмнелерди эмдөөлөр жүргүзгөндөр боюнча эмне болчу мониторинг жүргүзүү сөздөрүн ыкмалары методдор бар. Ошол негизинде мисалы үчүн кандай эмдөө кайсы жугуштуу мал оору боюнча эмделгенде кандай белги коюш керек. Алар боюнча ошол ветеринардык адистер инспекторлор көзөмөлдүк кылышат. Ошол убакта ошол айыл өкмөтүнүн да негизги милдеттеринин бири болуп эсептелет. Себеби ошол жердеги ошол аймактагы баардык ошондой жумушту көзөмөлдөө эмне ошол айыл өкмөтүнө эмне кирет. Ошон үчүн бул жерде биз негизинен чогуу жумуш алып барышыбыз керек да. Малдардын денсаулугун жакшыртуу боюнча ошол эле келген убакытта жанагы вакциналардын сапаты боюнча дагы өзүнчө көзөмөл жүргүзгөн органдарыбыз бар. Ошол жасалып аткан иштердин сапаты дагы жанагы азыркы күндө мынакей ошол долбоорлордун негизинде ушул жана мен жогоруда айтылган долбоорлордун негизинде алкагында ушул малдын денсаулугуна көп көңүл бөлүп ошолорду ветеринардык адистерди даярдоодон баштап ошол жанагы аткарган жумуштарына чейин жанагы колонияны сепичка деп коет. Мисалы үчүн вакцинаны алып ошол сактоочу храниктерди андан кийин ошол жерине жеткирүү үчүн ошол муздак ушу температураны сактаган өзүчө сумочкалар кутучаларды баарын ошол сепрочканын аягына чейин жеткирүү жана сапатынан дагы биз ал бир маселе ал ошол эмдөөдөн өткөрүү, экинчи бир маселе ошол туура өткөрүлдү, сапаттуу вакцина менен жасалды. Эртеңки күндө ошол биз эмдеп аткан ооруларга биз туура мындай результат натыйжа алдык, ошол боюнча дагы көңүл бөлүшүбүз керек да. Сөзүңүз туура. Бул боюнча мынакей жанагы биздин айтып атпайбы жанагы жайыт комитеттер ошо жанагы малдын денсаулугун коргоочу топ мына ушул маселелер боюнча келген дарыны ошо убагында жеткизип убагында сапаттуу ошол малдарды эмдөөгө чейинки сепочкага ушу жардам берүү жерине келгенде жанагы даан эле мен айтылган эмнелер болбойбу ошо жанагы бир нече эки үч аш көз төрт беш ветеринардык адис баарысына жетишпейт. Ошон үчүн эл ушуга жардам бериш керек, встречный мындай эмне туруп өздөрү жардам берип колдоп жардам берип келгенде азыр мына ошо жанагы долбоордун алкагында көп жерде азыр ошол мал эмдөөчү жанагы расколдопкобуз жайларды коюп ошолор боюнча дагы мынакей жайыт комитеттер ошо өзүнүн иш планына киришип ошол боюнча дагы иш жүргүзүшүп атат. Ошол эле убакта жанагы жугуштуу чесотка деп котур айрыкча мына кой эчкилерди ошол жанагы эмнелерди жууту кубка деп коебуз ушул санитардык обработка жүргүзгөн күпкөлөрдү куруу боюнча дагы бир нече өздөрүнүн пландарына киришип азыр ошол гранттын негизинде ошондой жайларды салуу боюнча бул дагы денсаулук малдын денсаулугуна камкордук көрүү. Туура. Анан дагы бир жер жерлерде мынакей ошол жугуштуу ооруларды таркаткондун бир эмнеси бул жана бекари чумкучаз деп коет яма бекари деп коет да. Мына ошол ар түрдүү оору менен ооруган малдарды бир жерге мындай көмүп эмне кылуу боюнча дагы ушу жер жерлерде тереңирээк казып көмүп тереңирээк кезип
Аны обработка алып, ушул башка жакка эмне кылбаш үчүн, мынаки ар бир жок дегенде ар бир айылда бирден ошондой чуңкурча керек да. Бул боюнча да мына иш пландарды киргизип, азыр бир нече ошондой чуңкурчалар курулуп, ошол жерди пайдаланып жатат да. Бул дагы ошол малдардын ичиндеги жугуштуу дарыларды, ооруларды таркатпоонун бир жолу. Алдын алуунун жолу. Мынаки ошол үчүн биз бул боюнча элге дайыма түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек. Мына сиздердин ушул телевидение аркылуу, радио эмне аркылуу биз элдерибизге канчалык элдерибизди ушул темалар, ушул маселелер боюнча кабардар турсак, биздин элибиздин ден соолугу жакшы болот деген мен чоң үмүттөмүн да. Сөзүңүз туура, жөнөкөй жалпак тил менен айтканда мал доктур деп коет го айылдардачы. Ошол мал доктурлардын, ветеринардык дарыгерлердин жөнөкөй баягы адамдын дарыгери бар го, бизди дарылаган дарыгерлер дей эле бизди жанагы кайсы оору менен канча жашында ооруган деп жазып архивдештирип коет го. Ошол сыяктуу эле малды караган, малды эмдеген ветеринардык дарыгерлер дагы өздөрүнө ар бир малды каттап, кантип ооруган, эмне менен ооруган, эмне кылып дарылаган боюнча документтерди жазып архивдештирип жүрөт деген үмүттө калалы. Мына ушул маселе боюнча как раз азыр дагы чынында ортодо бир айтып атпаймынбы, жанагы азыр ар бир ушул айыл чарба малдарын идентификация жүрүп атпайбы, документ берүү. Документ берүү бул деген ар бир ошол малдын сиз айткан жана карточкасы болот да, ошо кайсыл эмдөөдөн өттү, ал жерде башынан баштап кайсы породадагы мал, кандай эмне болгон бүт, кантип ооруган, эмне менен дарылаган, ошо баардык эмнеси, себеби ошону кийин биз эгерде союп аны этин базардан эмне кылса ошол бүт кыймылы ушу кайсыл жерде туулган, качан ким баккан, кайсыл жерде союлду, кайсы базарда сатылып атат, ошого чейин биз ошол эмнеге жетишибиз керек да. Бул эми дүйнөлүк практика. Биз ошол дүйнөлүк практиканы биз ушу өзүбүздө колдонуп ошону тезирээк эмне кылсак, мен ойлойм биздин эл ушунчалык бир билимдүү, эгерде туура багыт берип ошол түшүндүрсө, бул нерсе тез эле турмушка ашат деген менде чоң үмүт бар да. Урматбек Акмырзаев, сиздин маегиңизге чоң рахмат. Азыркы жумуш күчөп турган маалда атайын келип бизге маек куруп бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер заманбап ветеринардык профилактикалык иш чаралар аркылуу экологиялык жайыттарды сактап калуу темасынын алкагында маекти көрдүңүздөр. Эскерте кетейин, бүгүн бизде конокто айыл чарба тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министрлигинин алдындагы жайыт мал жана балык чарба департаментинин директору Урматбек Акмырзаевич Мырзахматов болду. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.